Улуттук госпиталдын башка дарыгери Токтобай Маанаевдин маалыматы боюнча, оорукананын аталган бөлүмү 2011 жылдан бери иштебей бош туруп, өтө начар абалга келген. Үстүбүздөгү жылы имаратты оңдоо иштери бүтүп, бейтаптарды кабыл алуу жарым-жартылай башталган. Мамлекет башчысы 150 ашык орунга эсептелген травматологиялык корпустун оңдолгон имаратын көрүп чыкты. Мында бардык заманбап талаптарга жооп берген медициналык жабдуулар бар. Сөөк иреңи, муундар патологиясы, травматология жана чоңдордун ортопедиялык бөлүмдөрү ачылат. Ошондой эле операциялык блок жана жандандыруу палаталары бар. Острой баарын тиги мен кимге чейин жеткирдим. Ошо бир 18 эле миллион сом ошон болсо, жол трактора жасап болсо. Жолдор эле. Сен көзүм өлгө алгын, немедленно жасап бер, 18 миллион сом эч нерсе эмес эле. Жол болсо эл да, эл келет, элдер. Срочно трактора тем более бюджетке киргизилиптир. Киргизилген шарттан башын бир айдын ичинде бүтүргүлөт. Ооруканага барганда Садыр Жапаров улуттук госпиталдын кызматкерлери менен баарлашып, алардын эмгек акы, медицина кызматкерлерин турак жай менен камсыздоо боюнча жана четелдик клиникалар менен кызматташууга байланыштуу суроолоруна жооп берди. 1 апрелден баштап дагы көтөрүп беребиз. Мугалимдерди силердики карап отурабыз. Бюджетибиз мына эми көтөрүлүп келатабыз. Саздан бир бутубузду сууруп чыгып алып, экинчи бутубузду суурдук, эми кичине басалы деп атабыз мына былтырдан бери. Мен келгенде 20 миллиард сом дефицит болчу билесиңер. А быйыл аны жойдук. 21 жылдын аягына чейин жойдук. Эми мына эмдиги жылдан баштап быйыл, то есть жылдын аягынан баштап жакшы деңгээлге жетебиз. Мамлекет башчысы үстүбүздөгү жылдын 1 апрелинен тарта социалдык кызматкерлердин, анын ичинде дарыгерлердин эмгек акысын жогорулатуу пландалып жатканын эске салды. Ал өлкөдө социалдык кызматкерлерди эле эмес, өлкөнүн бардык жарандарын турак жай менен камсыз кылууга багытталган жеңилдетилген ипотекалык насиялоо боюнча мамлекеттик программа ишке ашырылып жатканын дагы бир жолу белгиледи. Бизде азыр мына менин үйүм 21-26 деген программа кирген. Былтырдан бери иштеп атат. Анан азыр быйыл 6000 үй бүлөгө ушу бюджеттин кызматкерлерине беребиз. 15-жылдан былтыр жылга чейин 5000 адамга бериптир. Былтыр биз 1000ге жакын адамга бербиз. Былтыр акчабыз болгон эмес. Анан быйыл 6000 адамга бересиңер деп 8,5 миллиард сом бөлдүрүп бердик. Бул 100 миллион доллар. Ошо таза түшкөн киреше, пункттор жана башкалардан түшкөндөрдү бердик. Президент Садыр Жапаров жарандардын бардык категориялары үчүн жеңилдетилген ипотекалык ресурстардын жеткиликтүүлүгүн арттыруу аракеттери улантылат деп ишендирди. Травматология имаратына барган учурда саламаттыкты сактоо министрлиги менен имаратты оңдогон компаниялардын биринин ортосунда талаш жараткан жагдайлар бар экени белгилүү болду. Мамлекет башчысынын көзүнчө тараптардын ортосундагы талаш маселелер чечилди. Корпус үстүбүздөгү жылдын 1 апрелинен тарта толук кандуу иштеп, бейтаптарды кабыл ала баштайт.